Баягы ошо мен да таң калып атам, могу жал деген жок болуп атат да дээрлик. Жал жок, жал жок. Жок болуп атат. Жалдан да. Жок кылып атышат. Только жерден КамАЗга сорун кылып атат. Баракелде, Таши, сага дагы бир суроо. Жана Жакып айтып калды, мен ушул күйөрмандарга дагы кайрылып коеюн. Биз кайсыл жерге барсак, ошол жактын эрежеси менен, ошол жактын тартиби менен, ошол жактын улактын жүрүшү менен чабабыз депчи. Ооба, баягы казак бир тууган, баягы Жылдыз полбон айткандай, тузак болсо, тузагы менен чабабыз, жип болсо, жиби менен чабабыз, таза болсо, мына таза чаба беребиз. Эми ар жердин баягы өзүнүн улактары, кээ бирки жерлерде жиби жөң болуп, тээк болуп кетип атпайбы. Анан ал жерде олар жиби жөңгө салса, колуң менен алсаң, мээнетиңи күйгүзөт экен. Анан өздөрүнө жараша биз анан тээк менен чабабыз. Анан бизде, менин де, мына Жакып да, ушулар эми менин укаларым да. Буларда жип жок, тээк колдонот колдонгон жерде. Айла жок жерде. Эми баягы ар жердин баягы элиң бөрү болсо бөрү бол, түлкү болсо түлкү бол дегендей, ошо элде каерде жакшы жерде улактар ушундай тойлордо жүрүшүнө карап чабабыз да. Баракелде. Таза чапкан жерде таза чабабыз. Анан, Таши, өткөндө Байыш дагы айтып кетти, буну бир жөнгө салуунун бир жакшы жолу баягы федерация ачып туруп, ошондо бир колго өткүзүш керек улакты дегендей маанинде айтты да. Өзүң байкап жүрөсүң да. Негизи мындай, бизде бир эле Бишкекте таза өтөт да азыр, бир эле. Башка жерде эми аябай эле көп жип, тээк болуп кетип атат. Тээк менен алсың, мен ого моюнсунам мисалычы. Анан ушу тээк менен алган баланын жиби, тээгине жип салып, бутунан бул салып, ушинтип баягы каша кылып ийип атышат да улакты булгапчы. А өзү негизи ошол адамдарга тээк берип ал десең эми ала албайт анча мынча. Ак сөз болду, бирок чындап эле негизи баягы көп айтып калат, Бишкекте талашпайт экен, антет экен, мынтет экен деп. Анан бирок Бишкектин балбандары айтып калат, биз эми баягы балбандын балбанды балбандай сыйлайбыз, жерден көтөргөнгө чейин жалга түшсө, мээнетин сыйлап тийбейбиз дешип коет да Бишкектечи. Эми Бишкекте баягы баарыбыз бири бирибизди тааныйбыз. Ким биринчи жеткендин, баягы жерден колу менен алгандан кийин онун мээнетин карайбыз да. Анан тээк менен алып же жип менен илип алган болсо, анда талаш болот да обязательно. Ал кылганды мен деле кыла алам дейт да. Ооба. Анан кол менен алып аткан балага жардам беребиз. Бул жерде жакшы, бул жерди булгабашыбыз керек да, наоборот, бул жердекилерге кошушубуз керек. Башка мына Ош, Жалал Абад, Ноокат, ушулар. Ноокатта тазараак чабат экен. Ноокатта себеби эки үч улак бардык, жакшы. Баракелде, баракелде, Таши, ийгилик анда. Рахмат. Буюрса, оюн алдыда, колуң жүрө берсин.